Биздин өлкөбүз Кыргызстанбы же мошенникстанбы же аферистанбы? Барабыз, ак үйгө чейин барабыз. Соттолсо камаса камасын, эмне десе жерин алдырып коюп келип бир деп камасын бизден. Азыркы учурда Ысык көл областынын облустук сотунун судьясы болуп чыкты. Акимди ургам деп айтып коюн. Акимди ургам деп айтып буга. Өтпөйт, эмне болот? Садыр Жапаровдун келгенин көрүп сүйүндүм. Абдан жакшы жардам берилди. Өзүңөр уккандай эле, бул жерде бир эле участок тууралуу сөз болуп жаткан жок. Бул жерде 2ден ашык гектар бар. Ошонун баары Абдрахманова Светага азыр тийиштүү болуп турат да, документ боюнча. Менин болгон эң чоң күнөм үй салганга акчамдын жоктугу болду. Бендерге оформление кыла бер десем, кылбай атпайсыңбы? Өзүбүздүн өлкөбүздө тынч, жадырап, жайнап, эркин жашайбызбы же тигинден коркуп, бундан коркуп, жерим тартып алды, унчукпай эле коеюн, акырын сен сүйлөбө, сен да сүйлөбө деп качанкыга чейин чыдайбыз? Мен мындай Кыргызстанда жашагым келбейт. Саламсыз, медиа капты көрүп баштадыңыз. Менин атым Арген Бактыбек уулу. Жакында эле Ак Ордодо Марал Шаболотованын үйү сүрдүрүлүп, кийин президент аралашканда гана бул жер талашы чечилди. Бирок Ак Ордодо мындай маселелер дагы эле көп. Биз бүгүн Ак Ордодо 3-төбүз. Бул жерде болгон окуяны мен түшүндүрө кетейин башында. Темиров Улан деген адам ушул Ак Ордо 3-тө көптөгөн жерлерди адамдарга сатыптыр, бирок анда доверенность менен сатыптыр да. Кийин президент бүт үйлөргө кызыл китеп берилсин деп айткандан кийин адамдар сокулукка барып кайра ушул документтерди алганы аракет кыла баштаган экен. Бирок кийин белгилүү болгондой, бул жерлер ушул Улан Темировго эмес, биякта жашаган адамдарга эмес, башка бир Света Абдрахманова деген адамга катталып калыптыр. Жана ал Ысыкөлдөгү соттун жубайы экен. Биз мына бүгүн ушул участокко келдик. Ушул жердеги Уландан сатып алган бир ушул жердеги жердин ээси менен сүйлөшкөнгө келдик. Саламатсызбы, Чолпон ай? Ушул жерди качан алдыңар эле? Ушул жерди биз 2011-жылы Темиров Улан Султангазиевичтен сатып алганбыз Кызылдай акчага. Канчага сатып алдыңар эле? $2500 болгон. Ошол убакта ал чоң акча болгон. Бул акчаны биз жакындарыбыздан, досторубуздан чогултуп, өзүбүздүн да бирге чогулткан акчабыз бар болчу. Ошонун баарын чогултуп, анан ак эмгек, маңдай тер менен, кара тер менен келген жер. Чындыгында эч кимди алдап, бирөөнүн бир нерсесин тартып ала турган адам эмеспиз. Биз жөнөкөй карапайым калкпыз да. Ошол азап менен алган жерибиздин Света Абдрахманованын атына өтүп кеткенин мен жакында гана билдим. 2011-жылы сатып алгандан кийин биз бул жерге үй салыш керек болчубуз. Бирок үй салганга акчабыз болбогондугуна байланыштуу биз Россияга кеткенге мажбур болдук. Россияда иштеп жүрүп, бирок Россияда жолдошум машиналардын терезесин тонировка кылып иштеди. Орустардын алдында иштедик, ар кандай жумуштарда иштедик. Орустардан жакшы жаман сөз уктук. Анан кийин бирок тилекке каршы Россиядан акча чогултуп келе алган жокпуз. Анткени жолдошумдун ашказаны ооруп, язвасы ачылып, абдан катуу ооруду. Келгенге мажбур болдук. Келдик. Келгенден кийин деле тилекке каршы үй сала алган жокпуз. Анткени менин ден соолугум сыр берди. Катуу оорудум, аябай. Бир бутум үйдө, бир бутум онкологияда болду. Андан кийин өзүбүзгө эми келип баштаганда катуу ковид болдум, 2 өпкөнү тең отказ берип, чачым тас болуп түшүп, ошо биз ден соолук менен алышып жүрдүк да. Анан эми жакшы болуп келатканда багы жокко дагы жок деген сыңары баламды машина сүзүп кетип, буту сынып, башы катуу запкы жеп, баламды улам операция кылдык. 7 жашар 1-класстагы балам менен алышып калдык. Мен ошол жашоодо кыйынчылыктар менен, кар баласы менен алышып жүрүп, ушул жерди ойлогонго дагы дарманым болгон жок. Чындыгында менин болгон эң чоң күнөм үй салганга акчамдын жоктугу болду. Анан өкмөттүн кызыл китеп берүүгө уруксатын Жакында эле жана президент бергиле дегенде. Анан мен бир күнү интернет көрүп отуруп, ошо Марал Шаболотова деген келиндин үйү сүрдүрүлүп, 4 баласы менен көчөгө жетилеп чыгып койгондон кийин Садыр Жапаровдун келгенин көрүп сүйүндүм. Абдан жакшы жардам берилди. Асафа фонду үй салып берди деп угуп атабыз.
Андан башка 291 жобонун 27 пунктунда алынды. Садыр Нуркожоевич ошол кадровый перестановка кылды. Губернатор менен акимди ушул проблема үчүн жумуштан алып, башка иштей турган адамдарды койду деп сүйүндүм. Чуркап барып заявление жазсам эле, менин заявлением 1 ай эмес, 2 ай эмес, 3 ай бою эч каралган жок. Үй сала албасам дагы жок дегенде документин оңдоп коеюн деп ойлагансыз да? Ооба, мен эң биринчи кезекте документин оңдогум келди. Анткени мен өзүм жашоодо таза түз жүргөн адаммын да. Анан биринчи эле документин кылалы дедим, анан эптеп бир нерсе коюп аларбыз деп чуркап барып эле заявление жазсам, менин заявлением, менин арызым кабыл алынган жок. Эмнеге алынган жок, кабыл алынган жок деген суроо менен арызымды издеп таппай калдым. 3 айлап кайсыл жерде, кимдин кабинетинде жатат жана эмне үчүн жатат деген суроолор пайда болду. Госрегистрге барып запрос кылганда, бул менин участогум 1204 номериндеги участок. Света Абдрахманова деген адамдын атында экенин билдим. Ушул убакта башка чапкандай эле болуп калдым, таң калып калдым. Света Абдрахманованын ким экенин мен билген жокмун. Ошондуктан мен Света Абдрахманова ким экенин билиш үчүн Темиров уланды издедим. Сизге жерди саткан адам? Мага жерди саткан адам Темиров уланды таап, Света Абдрахманова ким деген суроону узатканда, Света Абдрахманова Дүйшөнәлиев Болоткандын жубайы деген жооп алдым. Ал эми Дүйшөнәлиев Болоткан интернетте ачып карадым, кошуна колоңдон сурадым. Көрсө ал азыркы кезде, азыркы учурда Ысык Көл облустук сотунун судьясы болуп чыкты. Андан башка ошол белгилеп айтып кетчү нерсе, Мекенчил партиясынын мүчөсү Садыр Жапаровдун агитационный жана иштерине чуркап, Садыр Жапаровдун жардамчысы оң колу сол колу болуп, жакын адам болуп чыкты. Ошондо мен аудиону уктум. Аудиодо Света бүт кол коюп берем, ишил катат берем деп атпайбы? Оформление кыла бергиле деп кылбай атпайсың аны Светчи. Кылып иштеп ала бергиле, жана иштептериңизди алып оформление кыла бер десем болбой атпайсың аны Светчи. Не хотите же? Кто не хочет? Я, например, очень хочу. Качан келет бала? Ну, а вы не оформляете? Что, мы против, что ли? Баламга берип эмени мен дегенде каракол болдум мен, жумуштар менен биз ошол иштеп ошол жумуш менен ошол жака кеттик, кеткенибиз 1 ай болду. Мен күндөөлүк барып келе турган жакын жерде эмес да. Балама нотариустан доверенность берип элдерге оформление кыла бер десем, кылбай атпайсыңарбы? Света Абдрахманова жылдап, мына менин кошуналарым турат. Бул дагы 10-15 киши, 20 чакты киши сизге тастыктап бере алат. Номерлерин бере алам. Жылдап буларга ана келем, мына келем, берем деп атпаймынбы, бербейм деп айткан жокмун деп. Бул сөздөн жаңылбаш үчүн эле берем деп атат, бирок чын-чынына келгенде берген жок. Мен эжеке деп жакшылап жумшак сүйлөп, эже мен положениямды түшүнүп коюңуз, ушундай болуп калды. Мен сиздей бай адам эмесмин десем, мени кайра какшыктанга чейин барды. Ооба, сен байкуш кедей кыйналдың. Биз ошондой байбыз, болдубу дегенге чейин барды. Андан башка Дүйшөнәлиев Болоткан ушул жерде активист балдарды сөгүп, эшек, энең турайын деген ыплас, начар сөздөрдү айтканга чейин барган. Эми менимче облустук сотто иштеген соттун, судьянын кыла турган иши эмес. Тынч, акырын, элдер менен мындай жакшы мамилеге келип, Темиров уланга эрегишип, жөнөкөй карапайым элди эзбей, биздин кызыл китептерибизди алууга жардамдарын беришсин. Өздөрүнүн былыктары ачылып калбасын үчүн бизге навстречу шак кылып, биздин жашообузду, турмушубузду көрүп турбайбы? Кедейген багал, жетим жесир, оорулуу кары картаңдарга эрегишпей, эзбей ошол бизге жардам берсин. Дагы деле кеч эмес деп айткым келет. Дагы деле кеч эмес, дагы деле бизге жардам кылып, жерден отказ кылып, бүт 2 жашыл китептен отказ кылып, бизге полностью өткөрүп берсин. Анткени деген азыр 1ден 2ден макул болом деп атат. Генеральная доверенность жазып берем дейт. Мага деле бергенге каршы эмес, бирок мен алып ал макул болбосо силерге документ берилбей калат экен да? Бериле берет экен. Жана жаңы жобо боюнчачы, бирок мен корком, бул адамдардын оюнда эмне бар экенин мен билбейм. Мага андан көрөкчө, мага могу жанымдагы апаларга, эжелериме, байкелериме баарыбызга чогуу берсин. Мен гана алып тымпыйып отуруп, кызыл китепти кучактап отура албайм.
Менин жанымдагылар сыздап жүрүшөт. Алардын эртең келип бирөө келип жериңди мага Абдрахманова сатып жиберген. Давай чыгып кет деп сүйрөп чыкса, жана Шаболотовадай кылып 4 баласы менен сүйрөп чыкса, эмне кылабыз? Мен өзүм үчүн эле эмес, азыр бүтүндөй могу Акордо 3 конушунун 498 контурунда турган Темиров уландан жер сатып алган 60 түтүн үчүн сүйлөп атам да. Мен андай өзүмдүн кызыл китебимди алып алып тынч жашаганга каршымын. Өзүңөр уккандай эле бул жерде бир эле участок тууралуу сөз болуп жаткан жок. Бул жерде 2ден ашык гектар бар. Ошонун баары Абдрахманова Светага азыр тийиштүү болуп турат да, документ боюнча. Мунун баарын Улан Темиров саткан экен. Мына сиз айтып калдыңыз, бул жерде сиздин да үйүңүз бар. Менин ошол жерде азыр Света үйүм бар. Бул барып бардык документти тапшырдык, дайын. Света Абдрахмановага чалдым. Ал болсо мейли доверенность берейин деп атат. Доверенность мага берсин. А калган элчи 60 эл. Мисалы 60 түтүндү эми ким билет? 2-3 жылдан кийин булай салмашып кетсе, бөлөк законду жазып алышат булар. Жазып алып, эртең келет дагы муногул жер мына документально меники. Үйүңдү каяка алып кетсең алып кет десе биз каяка барабыз? Ошону жашынакай элдин миринин путем бул Темиров экөөнүн ортосунда чагылган нерсени элге салбасын. Бул экөө элге салып, элди жаманатты көргүзүп атат. Элди жаманатты көргүзбөй туруп, ошол эки китепти жашыл. Кимизи жазатат, кимизи жазатпайт, муну бир гана прокуратура менен сот чечет. Биз чече албайбыз. Анча-мынча сөздөрдү мисал принимать этпейт экен. Акылбек Жапаровго чейин жеткен бул. Жеткенде Акылбек Жапаровдун курсташы экен, тем более бул сот. Анан ошо менен элдин страдайт эткени каяка барарын билбей акимнатка чуркайт, акимнат кадастрга жумшайт. Ошентип ортодо болуп чайналып бүтүп атат элде. Канчадан бери жүгүрүп жүрөсүз документке? Жүгүрүп жүргөнүбүзгө биз почти мен үйгө көчүп келгенден бери мындай. Анан муну Садыр Нуркожоевич сиз келип ушул жерге келип кызыл китеп берилсин дегенден баштап почти бутубуз тын элек чуркап эле жүрөбүз. Китеп алып алалы депчи. Ушинтсек баарын дайындап отурганда барып кадастрга барып мен документим токтоп калды. Эмне? Сиздин жериңиз Темиров улан эмескен. Ошол жанагы düşөнөлү Абдрахманова Светанын намында чыгып атат. Эми ошого неметтеп чалдым мен телефонду. Чалсам мен сизге берем деди. Берем, уруксат берем. Неметебер деди. А уруксат берген күндө дагы китеп колунда болуп атат. Ошо китепти жокко чыгарыш керек. Китепти тапшырыш керек ал. Негизинде Света Абдрахманова менен силер жолугушуңар эле мындай? Света Абдрахмановну көрөт элекмин. Келбей атат. Сотунда көрө элекмин. Ушу бир нече жолу келем деп айтканын уктум, ошойдон келбекпи? Менин билгеним Темиров уландан алгам. Элдин баары Темиров уландан алган жерди. Ан каякта бир эң артында бирөө чыгып алып эле жердин казайыны менмин деп эле ошентип. Аны териштирип баары сураштырып көрдүк. Эми биз деле элбиз да. Ошонун баарын териштирип келсек, айланып келсек эле соттун аялына такалып атат. Мындай айлантып көрдүк, соттун аялына такалат. Ал соттун аялы дагы андай-мындай берде көп балдар өстөрдө расследование кылып көрдүк. Кылып көрсөк, берде действительно фальшивым трудом жазалган. Бул соттун күчү менен жазып алган документ экен ал. Эми ошону биз Садыр Нуркожоевичке жеткизе албай атабыз. Жеткизсек жарым жолдо калып атат. Ошо документтерибиз, биздин интервьюбуз кантип жеткирерибизди билбей. Мисалы мен действительно кечөөнү кыжырым келип Айылөкпөтти немеге бардым. Акимнатка барып, ошол жерде элдер менен барып, неме кылайлы деп, действительно мындай бензин чачып эле өрттөп жибергим келди. Действительно мындай карап отуруп. Анан мындай карасак, ак үйгө барсак бизди камайт. Не, силер элди үгүттөп берге алып келдиңер деп. Биз элди үгүттөп эле мындай түшүнүктүүрөөк айтайлы десек, келбейт. Телефон чалсак бошобой жатам, эртең жолугалы. Эртесин чалсаң, дагы бошобой калдым, проблемасын айтат. Бизге анын кереги жок. Берде биздин проблема эмес. Берде биз кого береткен мейли. Берде 63 64 эме үй салып алгандарга беребиз деп атышат. Үй салып алгандарга. Анан мындай карап отурсак, өзүнүн айткан телефондо видео записи бар экен. Аны мен да окуп көрдүм. Ошону карасам 14 участок экен. 14 участок бош участокты, короче, бул кыз, бул келин өзүнүн участогун билип калып гана келип атат. Нар жакта 13 участоктун ээси. Эчтеке биле элек азыр. Ал бизге берип коет да, анан эң артында сен кимден алдың эле жерди? Мына документ менде. Кааласаң, кимден сатып алдың эле, ошондон акчаңды кайрып ал. А бизге кечирип кой, жер меники. Акчаңды кайрып ал, мен өзүм билем эмне кылам деген себепке такап отурду да бул. Ушу сиздикин качан беребиз деп атышат кызыл китепти? Сиз салып алгансыз. Меникин азыр барсам азыр берет, мисалы.
просто келбей атат, келип кол койсо эле доверенность берет ал мага. А менден башка кишилер страдайт этип калган турбайбы бу жерде? Менден башка. А мен жалгыз алып алып, мисалы кошунам алсын, бу байка алсын. А нар жакта 14 участоктун тагдырын талашка чыгып атат да. 14 участокты действительно ушуга окшогон Эгерде келбей койсом эмне кыласыз? Ушу келип кол коюп бербей койсо. Кол коюп бербей койсом эмне кыласыз? Эми айла жок. Барабыз, ак үйгө чейин барабыз. Соттолсо камаса камасын, эмне десе жерин алдырып коюп келип бер деп камасын бизди анда. Эмне кылат? Эмне кылабыз бөлөк? Байке, биз турабыз, биз баарыбыз. Жок, негизи айтам. Эгер ушунчалыкка чейин барчу болсо, жок, мейли 10 киши болуп баралы, 20 киши болуп, баарыбызды камасын. Ошончолук жүрөгү күчтүү. Мага дагы духуңар жетпейт деген видео звоноктору бар экен. Эми ошончолук Кудай сезип алган ал ким дедим менчи. Ушунчалык немесе мен жашоомду кечип туруп ошону атып туруп өзүм атынып өлүп калам дегенге чейин бардым. Жана урганым жок деген аудио. Анда өтпөйт десеңиз келиңиз иш жерге. Азыр акимдин өз оозунан угасыз, өтөт деген. Акимди ургам жок, мен айтып коеюн. Акимди ургам жок, айтып койгула. Өтпөйт, эмне көрөсүң? Жок, сиз сөзүңүзгө турасызбы? Мындай эркекче айткан сөзүңүзгө турасызбы? Ой, мен айтпадым, өзүмдүн акыбымды коеюн, берем дебедим оған бар. Жок, келбейби азыр аялыңыз? Сен көп баштап атпачы мен. Мен айткандай ошондой болсо, көп баштап атпачы. Жок, сиз айткандай болуп күттүк, жазган жокпуз, эчтеке анда болду. Пофиг, жаза берели да биз дагы. Жаза берели анда. Жазалы. Президентке чейин кирели. Мына моундай өзүңөрдүн жаныңарда турган мошенниктер биринчи өчүрөт карапайым элди казанга эмес, оттун үстүнө салып куйкалап атат деп айталы. Урганым жок деген соттукчу ал ким экен мисалы? Эл эмес бекен ал? Ал эл үчүн иштеп аткан неме? Элдин көйгөйүнө күйбөгөндөн ошондой саткын судьяларды Садыр Нуркожоевич өзүңүз контролго алып, бир контрол жасап, именно өзүн соттоп туруп каматыш керек. Бул элдин кишиси. Эл шайлаган ошону. Элдин көйгөйүн чечкендин ордуна элди көйгөйгө салып отурат ошону. Эгерде ушинтип жерди уландын жерин светага өткөзүп алып атса, демек тартып алып атышпайбы? Ошондо Улан Темиров өзү арыз жазып турбу, кайрылып турбу? Арыз жазып кайрылган эмес, жакшылыкча, тынч, адамча сүйлөшөбүз деп ал адам дагы тигилердин сөзүнө ишенип жүрүп берип, ортодон 4-5 жыл өтүп кеткен. Анан тигилер унчукпагандан пайдаланып, ал киши өзүнүн тааныштарын салганбы, өзүнүн байланыштарын салганбы, акырындан ондай пустой бош участокторду бирден өзүнө өткөрүп баштаган, өзүнүн аялына. Мен дагы ушул байкемдин сөзүнө кошулам. Мен дагы ушундай Кыргызстанда жашагым келбейт. Биздин өлкөбүз Кыргызстанбы же мошенникстанбы же аферистанбы? Биз карапайым эл, мына көрүп атасыңар, биз карапайым элбиз. Өзүбүздүн өлкөбүздө тынч, жадырап, жайнап, эркин жашайбызбы же тигинден коркуп, bundan коркуп, жерим тартып алды, унчукпай эле коеюн, акырын сен сүйлөбө, сен да сүйлөбө деп качанкыга чейин чыдайбыз? Мен мындай Кыргызстанда жашагым келбейт. Мен мындай жашоодо, мындай өмүрдө жашагым келбейт чын. Ошондо азыр биякта баары тургандарыңардын азыр документтериңер даяр боло элек. Даяр боло элек. Артына чуркатып, жалдырап. Сиз да Улан байкеден сатып алгансыз. Мен да Улан. Канчага сатып алган эле? Айтыш керек. 5000 долларга сатып алгам. 5000 доллар сатып алгансыз. Сиз канчага сатып алдыңыз? Мен сиңдим. Мен азыр эжеси болом да. Алар деле ушундай баада сатып алган. Сиз да сатып алгансыз. Мен даяр үй сатып алгам. Сиз кийин келипсиз, э? Уландан алган бала буга сатып кеткен. Негизичи. Анан бул жерде мындай болуп отур да, бизге мисалы беребиз деп атат документтичи. Мейли баарыбызга документти берсин. Бирок берген күндө берде күйгөн нерсебиз бул келинге окшоп ыйлап келген адамдар болот. Бул канча жыл дагы кармайт, документтин бир Кудай билет. Бул айтуум боюнча мен мунун немесин терең түшүндүм да уже, соттун оюн. Бул, короче, берде жашап аткан адамдарга, бизге ыйлактап, сыйлактап баргандарга документти берет, доверенность берет, как положено, генеральский. Но китеп колунда калат. 10 жылдан кийин ким бар? Өкмөткө өткөзүш керек ошол китеп. 10 жылдан кийин келет дагы мына үйүңдү алып кет давай. Бизге мына жерде 14 участоктун бирөөнү бергем, калган 13 участокты бошоткула. Мен берге
садик салам деп баштайт, же мындай кылам, же балама берем, же өзүнүн оюндагысын кылып баштайт. Ошону ишил өзүнүн атына кызыл китепти алып койгон тат. Өзүнүн атына жашыл китеп анын колунда болот. Анан кийин бизге деген доверенность жазып берет, кен доверенность. Биз үй салып, бала чакаларыбыз менен жашап баштайбыз. Анан эртең бир күнү жер сиздики болбойт. Үйүңдү алып чыгып кет, бузуп, өзүңдүн оокатыңды алып чыгып кет. Бул жер, могу жер меники деп айтат. Айтканга айтпайт деп кепил эч ким бере албайт. Анан ошол жерден айтып атат да, мен балдарыма үй салып берейин дегем ал жерге деп. Эми ошол уятта менден сатып алган, мен сатып алган жерге мен балдарыма үй салып берем деп айтканы, ошо мени шылдыңдагандык деп билем. Менин анын укугу экен, ал соттун аялы болгон үчүн анын укугу бардык жерде корголуп, акимиятта да зам акимге чейин анын сөзүн сүйлөйт экен. Анткени ал документтерди туура жасатып болуптур. Биз антип туура жасатканды билбейбиз. Биз болгону калп айтпай, алданбай, канча десе акча берип, ишенип үй сатып алып, бир аз алданып калдык да, ушул жерден алданып, эки чоң дөөнүн ортосунда өлгөн чымын болуп калдык. Азыр ушул Улан Темировдун позициясы абдан кызык болуп турат, анткени өзү жердин тартиптери берип атса, 4 жыл өтүп кетти. Ушул аралыкта арыз жазып, милицияга кайрылып, же ККМБ кайрылган жокпу деп аябай мага кызык болуп турат. Улан Темировго чалсак болобу азыр? Чалсак болот. Чалабызбы? Мен айтканым ошол, бир жерге кантип ушу өкмөт 2 документ дайындап берип койгонума мен таң калып атам да. Бул бир жер, бир участокко 2 документ дайындалган. Коррупция. Ошону коррупция жолу менен бул сот аркылуу жасалыш керек. А сот өзү болуп атса, анан өзү жасаган да, муну биз билбейбиз да. Өзүнүн адамы жасаган. Буну текшериш керек. Мына азыр мен чалып көрөйүн. Так. Темиров Улан. Так. Азыр чалабыз. Мына громко артылга коём. Кесме слушай. Оны басайын, а? Оны басып кой. Янда неме громкосын коюп алсаң. Алло. Алло. Саламатсызбы? Саламат. Бул Улан Темиров ба? Ооба. Менин атым Арген Бактыбекулу, мен Медиа Хабтын журналистимин. Азыр ушу Ак Өрдө 3кө келдим эле. Ушу сиздин версияңызды укугубуз келип жатат да, ушул жериңиз башка адамга өтүп кетиптир го? Кадастрдын документтерине айлайык. Ооба. А эмнеге сиз 4 жылдан бери эч жака кайрылган эмессиз? Кайрылганда эле өткөрүп берем, мага 2 участок бер деп жүргөн да. Мен макул эле болуп жүргөм, мен ал 2 участоктон да башка жана салым эле участокторго ачкөстөнүп ошого эметип өткөрбөй атат да ушуга чейин. Ошондо түшүнбөй калдым. Ким силерге участок өткөрүп бер деди эле? Ошо болуп аткан Дүйшөналиев 2 участок бер дагы деп, мен акча боюнча экөөсүн ортодо эме болчу да 9 000. Аны деле алыптыр. Ошондо сиз карыз белеңиз болуп атканга? Мен карыз эле эмес болчумун, просто ошентип договорун эле карызыңды эле служебный положениясы менен эметип алып. Алган негизи распискасы бар менде толук. Анан кайра 25 миңге алган машинени 16га эле саттым деп 9 000 распискага кайра жазып берген болду, эми аресттен чыгар депчи. Бул канчанчы жыл болуп атат? 19-жылы. Ошондо сиздин участкаңызды арестке коюп туруп, анан акча долуп атабы? Ооба, арестте коюп алган, 17-жылда коюп алган. Анан ошого чейин акчаларды алат да, анан машинени арзан өтүп калды деп туруп, кайра 9 000 доого жыгат. Мен расписка жазып бергем, ошону не исполнение деп туруп, судебный исполнительдердин немеси менен эле кайра ошону алып алат да. Так акчаны мен ала салган бар болчу бул жерде. Ошолордун имуществосын коюп, 9 000 алган да распискасы бар, доом жок болду деп, уландын кажынезенин алдым деп. Аялынын Абдрахман Асетовдун распискасы бар. Ошондон кийин аны кайра туруп, суда исполнительдердин токтоом не исполнение деп туруп, оформить этип алыптыр. Анын баары туура эмес да. Мен ошону алган турбайсың десем, дагы 1 участок бер деп дагы договорду туруп алдым, 2 жылдан ошону спор болуп атат. Макул деген күн дагы 2 айдан бери. Эми калган башка салым элек кишилердин
участкасына ээ болушу келет да. Ошондо сиз макулсузбу? Бул жерде 2 гектардан ашык жер өтүп кетип атат туурабы? Ошого сиз макулсузбу? 246 соттук менен да. Ошого сиз макулсузбу? Жок, макул эмесмин. Ошон үчүн азыр соттошолду атпайсызбы. Демек сиз бул жерди мисалы адамдарга сатыпсыңар, ошондо документтери даяр болот деп да убада берипсиңер. Ошондо буларга кандай азыр кандай шартта болот эми? Документтери даяр болобу? Даяр болот, буюрса 2-3 күн, 3-4 күндө уже биякта башка органдар менен уже териштирип атабыз. Демек мындай соттук териштирүү башталып, бир жыйынтык чыгат деп ойлоп турасыз, Ооба. Мейли анда, рахмат сизге. Ошондой эле Светага чалып көрүйлүбү, чет менен сүйлөшүп. Света Абдрахманова. Так. Света жертең мен мага өзү чалган. Так. Света жер. Азыр ушул жерден эле биз ушул жер катталган аялга чалып жатабыз, Света Абдрахмановага. Ушинтип ар сайын келем деп ошойдон келбей коюп атат, Аябай жалдыратат. Эжекелейбиз, келиңиз деп аябай суранабыз, бирок ооба азыр мага чалып кой, барып калам деп туруп эле жок болуп кетет экен. Жылдап ошентип элдерди чуркатат экен. Мен жакында эле билсем, жерим өтүп кеткенин, булар көптөн бери канча жыл болду чуркап жүргөнүңөргө? Мен ушул жерге так 2017-жылы көчүп келгем. Ошондон бери эле ошо жердин немесинен алектенип жүрөм. Ушул Света Абдрахманованын артынан сая түшүп эле жалдырагандын үстүндөбүз. Анткени соттошо келсек, өзүңөр уккандай албай жатат. Света Абдрахманова. Облус соттун аялы менен карапайым адам соттошкондо ким утарын аны айтпай дагы, сурабай дагы койсок болот. Биз акимиятка барып, зам акимге кайрылганда биз жазуу түрүндө Абдрахмановага кызыл китеп алууга именно менин участогума отказ бердик деди. Сиздин базага сиздин фамилияңызды киргизип койдук деди. Сиз коркпой эле коюңуз деди. Бирок мен макул алат экенмин. Эртең Абдрахманова мага өчөшүп келип алып эмне кылат? Ал жерди балким бирөөгө сатып койгондур бул жерди. Мен билбейм да. Ал соттордукундай кулугум жок экен. Мен анчалык. Эң башкысы сизде тийиштүү документин бар да колуңузда? Колумда болгон документтерим доверенность, ошол жылдагы доверенность, анан кошуналардын тил каттары мени тааный тургандыгы, ушул жер меники экенин тастыктаган документ. Анан мен чуркап жүрүп ошол Абдрахманованын артынан ээрчип, эжелеп, жалдырап жүргөнүмдү билишет. Тастыктап бере алат 60 киши. Мен түшүнгөнүм боюнча азыр Улан Темиров менен Света Абдрахманова экөөнүн чыры кандай чечилсе, ошондо силердин маселеңер чечилген турат экен. Ошондой чечилет. Биз азыр жерибизди алышыбыз керек эң биринчи кезекте. Экөөнүн чырына биздин чын-чындыгында тиешебиз жок. Эки чоңду чабышабы, тебишеби, өзүнүн проблемасын өздөрү чечсин. Бирок биз каалайбызбы, каалабайбызбы, ошол чырга биз кошо илешип кетип атабыз. Бирок тиги тарапта эле бүт жазып берем, каттап берем деп атпайбы? Эми ал юрист да, ал каттап бербейм деп айтканга акысы жок. Эгер ал ошентип айтканын биз аудио кылып жаздырып алсак, мына бүт барыбыздын 60 телефондорубуз жучокто, прослушкада бүт бары билип турат да. Ал бизден 60 биригип анчалык акылдуу болбой атабыз да. Ал айтпайт, бербейм дебейт, берем дей берет. Убакыт созулуп берет. Анан мен бияка жер тамсалгандан корком. Бир таш койсом, ал келип туруп мени сотко берет, мени каматып берет ал. Мен андан коркуп турам да, мен анткени законго баш ийем. Ал келип заңгыратып үй салып алса, мен анын бир ташын жылдыра албайм. Анткени укук боюнча караганда, ал соттун аялы өзүнүн укугун аябай жакшы коргойт. Анын укугу экен да, а менин укугум кайда калды? Карапайым элдин укугу кайда калды? Биз эмне үчүн жашап жүрөбүз? Биз ошого нааразыбыз.
Анан кийин мындай момент бар, биз азыр сүйлөп атабыз. Эртең эмне болот биз менен? Биздин коопсуздугубуз, өмүрүбүзгө, ден соолугубузга коопсуздук болбойбу? Юридически бизди бир жерден кармап алып, бир нерсе салып коебу чөнтөбүзгө, бир туугандарыбызга давление кылабы? Бир звонок болсо, бир намек болсо, биз дароо укук коргоо органдарына, укук коргоо органдарын контролдогон органдарга, ГКНБ, Ген прокуратура баарына кайрылабыз. Биздин укугубузду, биздин коопсуздугубузду камсыздап бериңиздер. Садыр Жапаров жана Камчыбек Кыдыршаевич өз контролдоруңузга алыңыздар. Биз бул жерде жем болуп атабыз. Силер билбейсиңер, жаныңарда жан жөөкөрлөрүңөр жүрөт, аке-жакелер, жаныңарда чогуу чай ичип отурасыңар. Ал адамдар эмне кылып жүргөнүн билесиңерби? Мына ушундай иштерди кылып жүрүшөт. Бул видеолор тартылгандан кийин бир жума өттү. Ошондо өзүңөр уккандай Света Абдрахманова биз чалсак албай койгон. Эми кайра чалган аракет кылабыз. Мындай чалсак дагы, WhatsApp'тан чалсак дагы албай жатат. Албай жатат. Ошондо мүмкүн Болоткан Дүйшөнәлиевдин өзүнө чалып көрбөйлү анда. Алло. Саламатсызбы? Да. Менин атым Арген Бактыбек уулу, мен Медиа Хабтын журналистимин. Так. Жанагы Ак Ордодогу жерлер боюнча суроолор бар эле, ошону берейин дегем сизге. Абдрахманова деген телефончу мага эмне кылып атасыз? Эми жубайыңыз да. Просто албай атат да, албай атат. Ошондон сураңыз. Сиз жубайыңызга жооп бербейсизби? Жок, мен жооп бере албайм. Ал өзү чечет. Өзү чечет. Анчалык иштерди. Бирок албай атат да, сиз мүмкүн жооп берип коесуз мындай оңой эле суроолор да. Ал Казакстан кетти эле, ошо өзүнөн сурасаңыз. Мен ушу WhatsApp'тан чалсам дагы, мындай чалсам дагы жооп бербей атат да. Казакстанга кетти ал, ошо келет 2-3 күн ичиндечи. Агардон мен билгенден Агардо чечилип атат. Чечилип атат, мен билгенден. Не, кандай чечилип атат? Өзү кече мурдан барып, өзү Абдрахман өзү барып кече мурда күнү барып жолугуп телефондон сүйлөшүп өзү чечип атышат. Чечилип атат, мен билгенден. А жер негизи кантип өтүп кеткен ошондо? Соттун чечими менен да. Чечими мейли, ошондо кимден өтүп кеткен? Улан Темировдон Света Абдрахмановага өткөн да жер, туурабы? Соттун чечими менен. Ооба, чечими менен. Ошондо 17-жылы чыккан, сот 19-жылы келбейт, мен билишимче. Анан тиги исполнение решения суда болуп 19-жылы өтүп кеткен. Мына 4 жыл болот, могу сентябрда. Мен билгеним. Өтүп кеткен, бирок эмненин негизинде өтүп кеткен? Улан Темиров сизге карыз болчу деп. Соттун чечими менен деп атпаймынбы? Ооба, соттун чечими менен, бирок башында кандай болгон? Мындай ким арыздоо жазган? Мен баарына айтылып кеткен толукчу. Ошо Абдрахмандан сурасаңыз, ошо. Ошо албай жатат да. Негизи мына айтылып жатат да, сизге акча Арген Бактыбек уулу. Арген Бактыбек айттым го сага, 3-4 күндөн келет Абдрахман өзүнөн сураңыз. Хорошо? Давай. Өзүңөр уккандай телефонду коюп койду, Света Абдрахмановадан сурап алгыла деп жатат, бирок Абдрахманова мындай чалсак дагы, WhatsApp'тан чалсак дагы жооп бербей атат. Мына айтты, жакында эле барып ошол жерде жашап жаткан адамдар менен жолукту деп, бирок биздин маалыматыбыз боюнча айрымдары менен жолукту, башкалар менен мындай жолукпай качып жүрөт деп айтып жатышат бизге ошол жердеги жерлердин ээлери. Эми мындай жыйынтыктап кетсек, бул жерде өзүңөр уккандай эле мурун жер Улан Темировдуку болгон, бул бизнесмен, анан жерди бөлүп адамдарга сата баштаган. 2008-жылдардан баштап эле адамдар сатып алып, бул жерде 2ден ашык гектар жер тууралуу сөз болуп жатат. Ошонун баарын адамдарга саткан. Кийин жер 2019-жылы башка адамга өтүп кеткени белгилүү болгон. Бирок тиги жерди сатып алган адамдар дагы эле документти өздөрүнө мындай жерди каттатканы жетише элек болчу. Эми ушундай азыр суроо болуп жатат. Бул жерде
негизи президент бул жердин баарын мыйзамдаштырып кызыл китептерди бергиле деген, бирок азыр ушундай проблема болуп жатат. Жер дегиле кантип өткөн, эмнеге өткөн деген суроо болуп жатат. Улан Темиров өзүңөр уккандай телефондон бизге айтты, бул жердин Света Абдрахманова өтүп кетишине мен макул эмесмин деп белгиледи. Биз бул окуя эмне болуп бүтөрүнө көз салып турабыз. Албетте бул видеону таратканы жардам бериңиздер, лайк коюңуз, комментарий жазгыла жана өзүңөрдүн социалдык тармактарыңарда бөлүшкөндү унутпагыла. Көрүшкөнчө.